Ассаляму алейкум достор. Бүгүн деген сиздер көптөгөн берип келген суроолор Грин карта менен Америкага келсе канча акча каражат кетет жана канча акча каражат өзүбүздүн чөнтөгүбүзгө алып келиш керек деген суроолоруңуздарга жооп бермекчимин. Эгер бул видеону биринчи жолу көрүп аткан болсоңуз же менин каналымда биринчи жолу болсоңуздар, Америкага кандай келүү жолдору бар экенин, туристический виза деген эмне экенин деген бардык описаниядан деген ошол видеолорго линктер бар. Ошол ссылкалар менен өтүп, ошол видеолорду да көрүп койсоңуздар болот. Бүгүн деген биз деген грин карталар уткандан кийин, грин карта ойноп уткандан кийин ошол грин карта алып Америкага келиш үчүн деген канча акча каражат кетет экенин ошону санап өтмөкчүбүз. Андыктан видеого класс басыңыздар, жана дагы кандайдыр бир каалоолоруңуз болсо же суроолоруңуз болсо видеого комментарий калтырсаңыздар болот. Анда эмесе кеттик. Биринчи эле айта турган нерсе, грин карта деген бул лотерея, бул ПМЖ деп коет. То есть Америкага постоянный место жительствога сиз деген мүмкүнчүлүк утуп келесиз. Лотерея түрүндө болот. Бул регистрация ар бир жылы октябрь айында башталат дагы. Өзүңүз анкета толтуруп жөнөтөсүз. Ошол анкетаңызга номер аласыз дагы. Ошол номериңиз утуп чыкса, май айында текшерип, ошол май айында текшергенде номериңиз утту дегенди көрсөңүз, сиз деген Америкага виза алганга даярдана баштайсыз. Бул виза деген көбүнчө визага деген ушу документтердин баарын сентябрь айларында жөнөтөт. Анан кийин сизге деген бир кандайдыр бир число назначать этет. Ошол числода барып визаңызды аласыз дагы. Ошол визаңызды алгандан кийин Америкага келе бересиз. Грин карта лотереясына катталыш бесплатно, то есть анкета толтуруш бесплатно. Бул деген описанияда болот, кайсы сайттан толтура тургандыгы жөнүндө дагы. Бул деген Американын государственный сайтында толтурат. Ошол жерден деген номер алып, андан кийин мен айткандай эле майда текшерип, ошо номериңизди утканын утпаганыңызды текшерип чыгасыз. Андан кийин эми номериңиз утту дейле. Май айында сиз текшерсеңиз эле номериңиз has selected деп чыкты. Сиз деген уттуңуз деген сөз чыккандан кийин эми деген ошол анкетада толтурган бардык документтериңизди даярлайсыз, медицинский обследование өтөсүз, анан кийин визаңызды аласыз. Ушуларга деген ушул Кыргызстандан кете турган акча жана биринчи көчүп келгенге Америкага канча акча кететин азыр эми толук санап беребиз. Биринчи эле сиз утканыңызды билгенден кийин DS 260 формасын тапшырасыз. Бул дагы бир анкета. Ал жакта уже подробно бүт документацияларыңыздарды айтып чыгасыз. Эмне документацияңыз бар, ошолордун баарын сканировать этип жиберишиңиз керек. Сиз документтериңизди сканировать этип жибергенден кийин посольство бир күн, эгер бардык документтериңиз туура болгон болсо, сиз деген посольстводон дагы кат аласыз. Могул күндө саат мынчага сизге деген ошо интервью назначать этет. Ошол интервьюга сиз эртерээк барып ошо интервьюңузду өтүшүңүз керек болот. Ал интервьюга деген бүт ошол сиз анкета толтуруп атканда деген DS 260 анкетасын толтуруп атканда кандай документтерди көрсөтсөңүз, ошол документтердин баарын оригиналын апарышыңыз керек. Бул көбүнчө учурда деген справка о несудимости, военный билет, состав семьи, например, женатыйсызбы же болбосо ЗАГСыңыз барбы же жокпу. Анан экинчи ID паспорттардын сүрөтүн, ксерокопиясын жана оригиналын, өзүңүздүн паспортуңуз деген 3 жылга дагы срок годности бар болуш керек. Эгер андай эмес болсо, жаңы паспорт алышыңыз керек болот. Минимум 3 жылдык, получается, азыркы күндөн баштап, ошо кире турган күндөн баштап дагы 3 жылга деген сиздин действующий паспортуңуз болуш керек. Бул деген ар бир членов семьиге, то есть деген ар бир балаңыз болобу, кызыңыз болобу, даже 1 айлык балаңыз болсо, ага дагы паспорт керек болот. Уткандан кийин эгер посольствого бара турган болсоңуздар. Андан кийин ошол бул перечень документовду дагы бир сыра мен такташтырып, анан кийин айтып кетейин. Мен примерно эле кандай документ керек экенин айтып атам азыркы учурда. Грин картага сиз деген грин карта ошо уттук деген лотереяны уттук дегенден кийин биринчи виза алышыңыз керек болот. Бул виза деген дагы акча турат. Бул азыр Кыргызстанда канча турат экенин билбейм, бирок деген мен угушум боюнча бул деген $330 ар бир адамдан. $330 ар бир адамга, эгер кички балдарыңыз болсо дагы аларга дагы $330 төлөйсүз. Бирок деген ошол визага кирерден мурун дагы сиздерге медицинский обследование өтүш керек деген талаптарды коет да посольство. Бул медицинский обследование өтүш деген ар бир эле поликлиникада боло бербейт. Бул деген специализированный өзү посольство жөнөткөн бир учреждениялар болот, медицинский учреждениялар болот. Ошол учреждениядан гана сиз деген ошол поликлиникадан гана медицинский обследование өтүшүңүз керек. Бул медицинский обследование өткөн деген $110 $200 чейин
чейин болушу мүмкүн. Ал деген эгер сиздин документ жанагы сиздин деген медицинский книжкаңызда кандайдыр бир мурда вакцинация албаган болсоңуз, ошол вакцинацияларды кайра атат дагы ошолдон зависит этет канча именно суммада деген сиздин ошо медицинский справкаңыз болот экенин. Эгер баары жакшы болуп, баардык медицинский справкаларды убагында ала турган болсоңуз, анда деген ошо $110 болот экен. Ал эми эгер дополнительный дагы вакцинация керек болсо, ага дополнительный акча төлөшүңүз керек. Примерно айтканда, ушу медицинский справка деген ар бир киши башына $200 деп айтып кое берсем болот окшойт деп ойлойм. Андан кийин деген, эгер Москвадан сиз деген посольстводан визага өтө турган болсоңуз, анда деген перевод документов кереги жок экен. Ал эми Кыргызстандан өтө турган болсоңуз, ошол болгон документтериңиздин баарын, күбөлүгүңүздү, сиздин айдиңизди, эмне болгон документтерди апарбаңыз, ошолордун баарын перевод кылыш керек болот. То есть деген аны перевод кылып, анан нотариально англис тилинде заверять этиш керек болот. Ага дагы ошо документтериңизди ошо перевод кылганга деген $200 $300 же $400 чейин кетип калышы мүмкүн. Бул дагы ошол сиз деген посольствого барып виза алганга кетире турган акча. Андан кийин эле төлөй турган нерсе бул ушундай грин карта аласыздар. Бул жака келгенде, то есть грин карта деген бул жакта жашай турган ID паспорт эле болот. ID паспорт, ушундай ID аласыздар. Ушулга деген ушундай ID паспорт сиздер деген ушу Америка ичине келгенден кийин биринчи виза менен келесиз. Ошо виза менен келгенден кийин ушул Американын аймагында сиз 1 айдын ичинде ушундай место жительствоңуз ушул Америка деген паспорт ПМЖ аласыз. Ушулга деген, ушул карточкага дагы ар бир киши башына деген $110 төлөш керек болот. Ошондо деген сиз деген дагы ар бир киши башына $110 ушундай карточкага төлөшүңүз керек болот. Андан башка дагы билетиңизге төлөшүңүз керек болот. Билет деген Америкага азыркы күндө $800 өйдө турат. То есть бир адамга $800 өйдө. Жана эгер балдарыңыз 2 жашка чейин болсо, анда аларга билет бесплатный. Ал эми 2 жаштан өткөн болсо, 2 жаштан 1 күн өтсө дагы, 2 күн өтсө дагы не важно. Эгер 2 жаштан өткөн болсо, ар бир балага дагы сиз деген ар бир чоң кишиге алгандай эле ошондой билеттин акчасын төлөйсүз. Мен айткандай, бул Америкага негизи билет алганда деген 2 жака алат, то есть туда и обратно алышыңыз керек болот. Бирок деген грин карта утуп ойноп келгендердин визасы үчүн билетти деген Америка тарапка эле ала берсе болот да, то есть обратнасын албай эле койсо болот. Бирок деген обратнасын деле алып, ошо кайтаруучу билет кылып алган эң туура деп ойлойм мен. Анткени ар бир Америкага келатканда бул туда и обратно билет болуш керек. Бирок эгер андай мүмкүнчүлүгүңүз жок болсо, обратнасын албай эле бияка Америкага келе турган эле билет ала берсе болот. Бул жалаң гана грин карта утуп келген визалар үчүн. Анткени деген алар бул жака ПМЖга келаткандыктан обратно билетин албай деле кое берсе болот. Мен айткандай, бул Америкага келген билеттердин баасы $800, азыркы күндө $800-дан $1000 чейин ар бир адам башына. Андан кийин бул жака келгенде дагы затратаңыз бар, анткени деген бул жака келгенде дагы өзүңүздүн жашайсыз. Ошол кетире турган акчаларда жөнүндө айтып кетсек. Биринчи эле Америкага келгенде эмнени издейбиз? Биз деген квартира издейбиз. Квартира издегенде деген бул штаттан зависит этет, кайсы штатка келатасыз. Кээ бир штаттар дорогой штат болот, кээ бир штаттар более дешевый штат болот. Көбүнчө деген биздин кыргыздар келатканда Чикаго шаарына келишет. Чикагода анткени кыргыз комьюнитиси, кыргыздар аябай көп жашайт. Ошондуктан ал жерден квартира таап, жумуш таап кетиш оңоюраак. Жана деген мындай тилди да үйрөнүп кетиш, то есть өзүң Кыргызстандагыдай эле жүргөндөй ощущение болот. Ошондуктан көптөрү деген ошо Чикаго шаарына барып, ошол жакта отурукташат. Анткени деген мындай адаптация кылганга дагы эң жакшы шаар деп ойлойм. Анткени баары жаныңда, бир нерсе керек болсо кыргыздар жардам берип, бири-бирине аябай кыргыздар жардам берет. Ошондуктан көбүнчө биринчи келген адамдар деген Чикаго шаарына барышат. Эми Чикаго шаарында деген айтып кетсек, примерно бааларын айтып кетсек, бул эгер сиздин колуңузда болгон, чөнтөгүңүздө кармап келе турган акча биринчи очередь сизден зависит этет. Биринчи деген сиз бир адамсызбы же болбосо үй бүлө келатасыздарбы? Давайте биринчи
биринчи деген бир адамдын затратасын карайлы да, андан кийин бир үй бүлөнүн затратасын карайлы. Бир адам кел атса деген, ал өзүнчө комната эле снимать этип жашай берсе, жашаганга мүмкүнчүлүгү бар. Анткени бир адам болгондуктан комната снимать эткен где-то 300 же $350 турат бир комната. Андан кийин деген телефонго обычно төлөшөт. Телефонго $50 ар бир айына. Телефон единицага деп айтып койсом болот. Андан кийин деген бул транспортко төлөйт. Транспортко где-то $100, пока биринчи машинасы жок, эч кандай эч нерсеси жок. Жөн эле общественный транспортто жүргөнгө автобуска билет алса, ошол $100. Андан кийин кете турган нерсеси бул тамак ашына деп эсептесем болот. Эми тамак ашына бир адамга бир $400 кетет десем болот. Анткени бир адам эгер кыз киши болсо, конечно, продукты закупать этип үйүнөн готовить эте алат. Ал эми бала адам болсо, бул көбүнчө кыргыз кафелерге барып же болбосо эшиктен тамак жейт го. Ошондуктан примерно $400. Ал эми биринчи келген үй бүлө болгондуктан деген бул үй бүлөлөр комната снимать этип жашаш өтө кыйын. Ошондуктан келгенде квартира снимать этишет. Бир комнатный квартира снимать этиш деген где-то $800 өйдө турат. $800 бир комнатный квартира деп эсептеп коюңуз. Андан кийин эгер 3 киши же 4 киши болсо, продукты питаниясына $400 $600 чейин акчалай каражат кетет. Анткени деген ар бир неделя сайын где-то $110-120 продукты питания кылып, анан үйдөн эле жешет го. Эми эгер үй бүлө болсо, үйдөн эле тамак жасап жешет. Ошондуктан деген бир $600 бир 4 кишиден турган үй бүлөгө $600 продукты питаниясына расход деп эсептесем болот. Андан кийин эле ошо телефон расходтору, аялы күйөөсүнө телефон болуш үчүн, интернет болуш үчүн дагы ар бир кишиден $50 болгондо, ошону аялы күйөөсүнө $100 интернетке жана телефонуна расходтору кетет. Жана иштегенге, жумушуна барып келиш үчүн дагы транспортко $100 расход кетет. Андан кийинки эле расход деген дагы бир расходду алып кетсем болот окшойт. Ошол жерден эгер сиздин балдарыңыз окууга бара турган, то есть 6 жаштан өйдө боло турган болсо, анда деген школдор Америкада бесплатный, ошондуктан школго бесплатно барат 6 жаштан өйдөлөргө. Ал эми эгерде балдарыңыз андан кичкей болсо, анан кийин сиз деген аны садикке бере турган болсоңуз, анда деген ага төлөш керек болот. Анткени деген Америкада школалар бесплатно, ал эми садиктер болсо платный болуп эсептелинет. Ар бир садиктин өзүнүн баасы бар. Бул примерно деген неделясына $150 же $200 ошо садигине кетип калышы мүмкүн. Ошондуктан көптөгөн келген үй бүлөлөрдүн күйөөлөрү иштейт дагы. Ал эми аялдары көбүнчө үйдө эле отуруп, ошо балдарын карап, школго бара турган убагына чейин ошо үйдөн балдарын карап, андан кийин ошо школго баргандан кийин балдары, андан кийин эле аялдары иштеп башташат. Ушундай достор, мен оюмча кичине болсо дагы түшүнүүңүз болду окшойт, канча акча Америкага келиш үчүн кететкенин. Бул деген биринчи кете турган расходтор. То есть бул документация, анан медсправка, анан кийин Грин карта визасына госпошлиналары, анан кийин Грин картанын өзүнүн госпошлиналары жана билеттер. Бул деген Кыргызстандан кете турган акча. Америкага келгенде деген бул сиздин өзүңүздөн зависит этет. Эгер деген сингл болсоңуз, эгер үй бүлөлүү эмес болсоңуз, $350 квартираңызга кетет. Андан кийин тамак аш жегениңизге где-то $400 ай сайына кетет. Андан башка $50 бул деген сиздин телефонуңузга кете турган акча. Андан кийин болсо $100 бул деген сиздин жол расходторуңузга кете турган акча. Ушундай эле сумма бул үй бүлөлүү болуп келсеңиздер, бул деген 1200 деген квартирага 800-дөн 1200-гө чейин бул квартирага кете турган акча. Андан кийин 400-дөн 600-гө чейин бул тамак ашка кете турган акча. Андан кийин деген ар бир киши башына $50 бул аялы күйөөсү болсо $100 телефонго кете турган акча. Андан кийин деген $100 бул тоже ар бир киши башына $100 бул деген автобуска кете турган акча болуп эсептелинет. Андан башка дагы расходтор бар, бирок деген биринчи келген үй бүлөлөргө же биринчи убакта деген
менен ушул акча каражат Америкага жетиштүү болот. Андан кийин грин карта менен келсеңиз 1 айдын ичинде ушундай грин картаңыз келет дагы. Бул разрешение на работу бүттүк документтер ушунун ичинде. Ошондуктан дополнительный документацияга акча коротпойсуз дагы, сразу эле жумушка кирип иштеп баштайсыз. Ошондуктан грин карта менен келгендерге эң оңой. Ушул видео деген 400 класс алса, мен деген грин карта менен эмес, ал эми виза менен келе турган жөнүндө деген видео ролик чыгармакчымын. Эгер ошол видео роликти сиз дагы күтсөңүз, башка виза менен келгенге канча акча каражат кетет деп суроо жазып койсоңуз, мен деген ошол видео ошол жөнүндө дагы сиздерге видео ролик чыгармакчымын. Андыктан класс базыңыздар, бул видеону деген башка досторуңуздар менен башка социалдык группалардан дагы бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ошондуктан баарыңыздарга чоң рахмат. Мени колдоп, ошо видеолорду көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Жана жазган комментарияларыңыздын ар бирин окуйм. Ошондуктан сиздерге чоң рахматымды айтып кетким келет. Чоң рахмат сиздерге.